Assalamu алейкум, ардактуу SK Production YouTube каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, барыңыздарга чоң салам айтабыз. Биз бүгүн Ош облусуна караштуу Чоң Алай районунда сиздер үчүн сонун эфирди тартуулаганга бел байлап турган жагыбыз. Сиздер менен мен Бектур Жумабаев. Демек биз менен бирге болуңуздар, кызыктуу сонун эфирди сиздер үчүн тартуулайбыз. Кеттик анда. Чоң Алай району Ош облусунун административдик аймагында район болуп 1992 жылы кайрадан түзүлгөн. Жалпы аянты 4860 километрди түзөт. Эң бийик жери Чоң Алай тоо кыркаларында жайгашкан Ленин атындагы чокуу. Ал деңиз деңгээлинен 7134 метр бийиктикте жайгашкан. Район калкынын көпчүлүк бөлүгүн кыргыз улуты түзөт. Бүгүнкү күндө 30 миңден ашуун адам бул аймакта жашайт. Райондо 3 айыл өкмөтү, 17 айыл кыштак бар. Бул аймак негизинен таза суу боюнча Кыргызстанда алдыңкы орундарда турат. Ооба деп кой. Үйлөнгөнсүзбү? Жок. Жеңилдиңиз. Сіз 2 минутта 6 секундда эжем жеңүүчү болду. Кытайдан жагына келди. Жеңилип калдыңыз. 47 жолу каршы ооба деп алыпмын. 2 минутта убакыт. Ооба жок деген сөздөрдү колдонбойм. Мен суроолорума жооп беришиңиз керек болот. Жок, мен кыйын суроо бербейм. Жөн эле суроолор берем. Сиз болгону ооба жок деп жооп бербешиңиз керек болот. Убакыт кетти. Баштадык анда. Атыңыз ким? Анара. Анара эжеке. Канча балаңыз бар? 3 балам бар. Канча болгон чагыз? Бир кыз, 2 уул. Канча жыл болду турмушка чыкканыңыз? 2011 тийгенмен. Өзүңүз кайсы жерден болосуз? Жарбаштан болом. Жарбаш Чоң Алай районуна карайбы? Ооба. Жеңилип калдыңыз. Ооба деп койдум. Тилекке каршы эжем 21 секундда ооба деп койду. Ошентсе дагы бир белегибизди беребиз эжеке. Жакшы, кабыл элек болсун. Рахмат, силердин иштегениңерге ийгилик болсун. Ар дайым ушинтип элдин арасында иштеп жүрө бергиле. Элге кызмат кылып жүрө бергиле. Рахмат эжеке сизге. Эжекебизден сону кабыл элек. Сулантабыз. Мамаражап деген досубуз, биз шартты түшүндүрдүк. Шарт түшүнүктүү болгон болсо, убакыт кетти, баштадык. Мамаражап, окуйсузбу, иштейсизби? Окуйм. Кайсы жерде? Ошто. Кайсы окуучу? Ошку. Кесибиңиз? Юрист. Юридикада окуп атасыздар. Окуп атам. Канча жыл болду? 7 жыл. Ошондо магистратура окуп атасыз. Магистратура эмес, буга чейин экономикалык укук бөлүмүндө окуп бүтүп, азыр юристке окуп атам. Негизи диплом алгансыз буга чейин? Алгам. Жакшы. Өзүңүз кайсы жерден болдуңуз? Чоң Алайдан болом. Кайсы айылдан? Карамак. Ошол жерде төрөлүп өскөнсүз. Өскөм. Канча бир тууган? 3. Канча алганча? 2 уул, 1 кыз. Сиз канчанчысыз? Эң кичинеси. Эң кенжеси турбайсың. Эң кенжесимин. Жеңелериңиз барбы? Же эжелериңиз бар? Жеңем бар, эжем да бар. Анда сизден чоң уул кыз турбайбы? Менен чоң бир акам, бир эжем бар. Жакшы. Агаңызда канча баласы? 1 баласы бар. Ата энесинин үйлөнгөнүнө канча жыл болду? Точносын билбейм. Жакшы. 1 минут болду, аракет кылыңыз. Үйлөнгөнсүзбү? Жок. Жеңилдиңиз. 1 минутта достор, биздин досубуз да жеңилип калды. Тилекке каршы жакшы кабыл элек болсун. Элтерге анан Бектур досума ийгилик берүүң мындан да кызык болсун, Кыргызстандагы эң алдыңкы берүүлөрдөн болсун. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Достор, биздин кийинки катышуучубуз эжекебиз менен оюнубузду баштайбыз. Убакыт кетти, баштадык анда. Атыңыз ким? Шайыргүл. Канча балаңыз бар? 3 балам бар. Канча алган чагыз? 1 уул, 2 кызым бар. Неберелериңиз барбы? Бар неберем. Канча небереңиз? 1 неберем бар. Анда кыз узаттыңызбы же уул үйлөнөңүзбү? Уул үйлөгөм. Келиниңиз бар. Келинди болгом. Жакшы. Кесибиңиз? Кесибим медицина тармагында иштеймин. Канча жыл болду иштейсиз? 24 жыл болду. Окууну бүткөндөн бери иштейсиз? Окууну бүткөндөн бери иштеп жатам. Өзүңүз кайсы жерден болосуз? Чоң Алай районунан, Кайсы айыл? Карамак айылынан болом. Бул жакка Дарыт Коргонго турмушка чыктыңыз? Дарыт Коргонго турмушка чыкканмын. Канча жыл болду турмушка чыкканыңызга? 25 жыл болду. 25 жылда 3 бала. 25 жылда 3 балалуу болгонбуз. Жакшы. Негизи кесип боюнча иштедим деп калдыңыз. Кыйынчылык жараткан жокпу? Быйыл шартка байланыштуу бир аз кыйынчылыктар болду негизи. Быйыл шартка байланыштуу ушул
бүгүнкү күндөгү дүйнөнү дүңгүрөткөн оору менен күрөшүп жатабыз. Жумуш жакшы эле. Жумуш болуп атат. Канча жыл болду дедиңиз иштегениз? 25 жыл. Ушу 25 жылдан бери ушул ооруканада иштейсиз. Ушул ооруканада иштеп атамын. Буга чейин башка жакта иштедиңиз? Ушул жерде эле иштейм, анан дагы бизнес менен да алектенем. Эмне бизнес? Ушул соода саттыктар Эмне алып сатасыз? иштеп атабыз. Бытовой техникалар сатабыз, мебель. Бул жакта дүкөнүңүз бар. Дүкөнүбүз иштеп жатат. Канча, мисалы үчүн эң арзан баасы кайсы жерден алып келесиздер товарларды дегендей? Товарларды, бытовой техникаларды Кара Суудан алып келебиз. Анан мебелдерди Оштон алып келебиз. Ода жакшы эле болот. Соода болуп жатат, насыбынча. Азамат, сиз 2 минутта 6 секундда эжем жеңүүчү болду. Кол чапканыңыздар достор. Эжебизге 200 сом акчалай белек. Сизге 200 сом акчалай белек. Жакшы каалоо тилек болсун элибизге. Рахмат. Элибизде тынчылык болсун. Ушундай бүгүнкү кырдаалдай оор кырдаал болбосун. Ушу бүгүнкү ооруларды элибиз биргеликте, тынчылыкта, аманчылыкта болуп чогуу жеңели бул ооруну. Элибиз оорубасын, ар дайым ден соолукта болсун. Силерге дагы рахмат. Айтканыңыз келсин. Эжекебиз алгачкы жеңүүчүбүз болду. Биз улантабыз достор. Достор, биз кеч кирип баратат, бирок ошентсе дагы жол боюнан катышуучуларды таап атабыз. Кийинки катышуучу Манас деген агабыз. Сизге шарт түшүнүктүү болду, Ооба, түшүнүктүү. Убакыт кетти, баштадык. Манас ага. Канча балаңыз бар? Үйлөнүп элекмин. Бойдоксуз. Бойдок. Качан үйлөнөсүз? Буйрса. Буюрса быйыл. Жакында. Жакында. Сүзгөн кызыңыз барбы? Барбы? Айтпайм. Айтпайсыз, жакшы. Кесибиңиз? Кесибим китайский. Ошондо котормочусуз. Переводчик. Канча жыл окудуңуз? 7-8 жыл. Анда жакшы эле билет турбайсызбы? Жакшы эле. Бул кесип боюнча эмнеге иштебедиңиз? Эми бүтүп келдик, эми иштейбиз буйрса. Кытайдан жагына келдиңиз. Ооба. Жеңилип калдыңыз. 2 секундда Манас агам жеңилип калды тилекке каршы. Биз ошентсе да кичинекей белегибизди бере элек. Убакыт бөлгөнүңүз үчүн чоң рахмат. Анан мүмкүнчүлүгүңүз болсо, эгерде аракет кылып көрүңүз, элибизге кытайча жакшы каалоо тилек болсун. Кытайча. 我向我们的家就是 stam 将来的什么我觉得我像你 Ушуну кыргызчасын айтып коюңуз болду. токто унутуп калыптым бир аз. Азыр силерден бир аз сир деп атам. Биз баарыбыз эми ишенебиз, буйруса Кыргызстаныбыз ушул илдеттен арылып чыкса, келечекте гүлдөгөн өскөн мамлекеттерге айланабыз. Ошол. Сизге чоң рахмат. Убакыт бөлгөнүңүз үчүн. Манас ага ишиңизге келик. Ошого жок деген сөздү колдонбошуңуз. Шарт түшүндүк, Атыңыз ким? Бактыгүл эже. Достор, биз сапарыбыз уланып жаткан мезгилибиз. Кийинки катышуучубуз Бактыгүл деген эжебиз. Убакыт кетти. Бактыгүл эже, канча балаңыз бар? 2 балам бар. Канча жыл канчагыз? 2 ұл. 2 ұл. 2 ұл. Жакшы. Канча жыл болду турмушка чыкканыңызга? Так. Эсептеп алайын дейсиз. 15 жыл. 15 жыл болду. Жакшы. Кайсы жерге, өзүңүз кайсы жерден болосуз? Кайсы жерде турмушка чыктыңыз? Өзім Қарағұлжадан болом, Чоңлайга турмушка чыктым. Жакшы. Кесибиңиз? Кесибим мугалим. Азыр иштейсизби кесип боюнча? Азыр кесип боюнча иштебейм. Эмнеге иштебедиңиз? Азыр декреттемин. Декреттесиз. Биз дагы да улантабыз эже. Ошондо кайсы сабактан сабак бересиз? Англис тилден. Англис жакшы эле билесиз. Эми өзүмө Колдон келчү. Жакшы. Агабыз эмне жүрүп? Аңар үйдө эле. Үйдө. Балдар да. Мен жумушка кеткенде балдар да карайт. Жок, үйдө эле. Ай. Жеңилип калдыңыз. Неге жок дейсиз? 57 секунд. Эжемде жакшы жетишкендик. Биз ошентсе дагы кичинекей белегибизди берелик. Бул жактан балдарыңызга белек болсун. Жакшы каалоо тилек айтып коюңуз. Не дейсем ушу жакшылык болсун. Рахмат силерге дагы. Ошо жакшы жүрө берели.
жаман оорулардан алыс болойлу, ден соолукта болсун баардык кыргыз элим. Сизге дагы ийгилик каалайбыз. Аман болуңуздар. Кийинки катышуучубуз Дилбар эжекебиз. Биз убакытты койдук, баштадык анда. Дилбар эжеке, кесибиңиз? Мугалим. Кесип боюнча иштейсизби? Жок. Неге жок дейсиз? Эжеме дагы бир мүмкүнчүлүк, Мен убакыт башынан коюп алайын, анда баштадык, анда кеттик. Канча балаңыз? 1. Уулбу кызбы? Уул. Канчага чыкты? 6га. Жакшы. Канча жыл болду турмушка чыкканыңыз? 15. 15 жыл болду. Жакшы. Кесибиңиз? Мугалим. Азыр иштейсизби, кесиппи? Иштебейм. Эмнеге иштебедиңиз буга чейин? Жок, иштебедим, үйдөмүн. Жок, иштебедим деп койдуңуз. Болду. 23 секундда эжеме ошентсе дагы бир белек берелик. Келиңиз эже. Мына ошол белек сизге болсун. Калоо тилек болсун, келиңиз. Жакшы калоо тилек айтып коюңуз. Алдыда болуп жаткан шайлоолорго ийгиликтерди каалайм. Кыргызстандын келечеги үчүн жакшы иштей турган адамдардын шайланып чыгышын каалайм. Өлкөбүз алдыга умтула берсин, өнүгө өсө берсин. Тынчтык болсун. Рахмат. Ушундай достор, биз кеттик. Демек, убакыт кетти. Баштадык. Атыңыз ким? Кыдыралы ага. Кесибиңиз? Тыйкан. Кесибиңиз. Айылдан тыйкансыз. Ооба. Жеңилип калдыңыз. Неге ооба дейсиз? 11 секундда. Сонун. Жакшы жетишкендик. Келиңиз. Жеңилсеңиз деле бир белек берелик. Балдарыңызга белек болсун. Жакшы калоо тилек айтып коюңуз. Ошо Хайшемеден телевидение ЛТРден. Ошо рахмат силерге ушундай элдин пикирине билип, эл аралап жүргөнүңөргө. Ошо элибиз тынч болсун, аман болсун. Ошо ден соолук болсун. Ар кандай оорусудан алыс бололу. Рахмат сизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн. Сапарыңызды улантсаңыз болот. Биз да улантабыз. Кийинки катышуучубуз Бакир деген агабыз. Шарт түшүндүрдүк. Убакыт кетти, баштадык. Бакир ага, канча балаңыз бар? 4. Канча уул, канча кыз? 2 уул, 2 кыз. Неберелериңиз барбы? Бар. Канча небереңиз? 1. Бир небереңиз барбы? Азырынча. Уул неберем бар. Азырынча. Өзүңүз кайсы жерден? Ушул жерден эле Дарат болгондо? Дарат болгондон болом. Ушул жерде төрөлүп өскөнсүз? Ушул жерде төрөлгөм. Башка жактан көчүп келген эмес. Жок, башка жактан көчүп келген эмес. Жок деп койдуңуз. Башка жактан көчүп келген эмесмин деген сөзүн астында жок деген. Жок деген жок, сиз айттыңыз. 38 секунд. Жакшы калоо тилек болсун элибизге. Эл журтубузда тынчтык болсун, ушу келе жаткан шайлоо тынч аман өтүп кетсин. Эл журтубуз өзүнүн татыктууларын шайлап алсын. Жалгыз неберем бар деп калдыңыз. Мына небереңизге белек болсун. Сизге убакыт бергениңиз үчүн чоң рахмат. Улантабыз. Урматтуу достор, Чоңалай жергесинде негизи Чоңалай жергеси таланттарга бай десек болот. Себеп дегенде бул жерде биздин досубуз, тамашоочу, жакынкы күндөр буюрса кинодон бул мырзанын жүзүн көрүп калышыбыз мүмкүн. Алмаз деген досубуздун айылына келдик. Мына өзү дагы келип калды. Ассалам алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Ден соолук жакшы. Жакшы келип алдыңарбы? Айылдык болуп кетсиң. Чөп башталды да, братан. Жакшы. Көрүүчүлөрүбүз менен бир амандашып алалы анан. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы, урматтуу? Жалпы бизди теледен, телефондон, холодильниктен көрүп аткандар. Жакшысыңарбы? Кандай, ден соолук жакшы? Жакшы, чөт. Эмне кылып жүрөсүң айылда? Ушул жака турмушка чыгып кеттим деп. Байка ушу мен айылым алтын бешигим деп жүрөбүз. Айылдын аталышы Кашка суу. Кашка суу айылы. Чоңалай районуна караштуу Кашка суу айылынан Эсенкелди Улуу Максатбек атындагы орто мектепте окуганмын. Ушул жерде окуп бүткөнсүң. Ооба, Анан шаарга барып. Шаарга тутма туруп кеткенмин. Жакшы. Биз Чоңалай жергесине бир кыска мыска оюн менен келип калдык. 2 мүнөт убакыт беребиз. Мына ушул убакыт ичинде ооба жок деген сөздөрдү колдонбой, менин суроолорума жооп бериш керек болот. Ооба жок дегенди аралаштырбаш керек. Айтпаш керек. Алар жок болуш керек. Ооба. Макул? Мен убакытка коюп алайын. Эгерде жеңген болсоң, анда биз сага 200 сом акчалай беребиз. Жеңген болсом 200 сом акча. Жеңиш керек анда. Жакшы да, үйдө эле 200 сом утуп алган жакшы эмеспи? Убакыт кетти, баштадык. Алмаз. Бул жерде төрөлүп өскөнсүң. Ушул жерде төрөлгөн. Конечно, ушул жерде. Ушул жерде бүттүң ошол айылда. Конечно, ушул айылда бүтүп. Канча бир туугансың? Үйдө 5 бир тууганмын. Канча уул, канча кыз? 3 уул, 2 кыз. Сен канчанчысың? Мен эң кичинекей. Үйлөнө элексиң. Качан үйлөнөсүң? Кудай буйруган күнү үйлөнөбүз. Ай
ичинебиздин келиндери бар да азыр. Азыр эми аракет кылып атабыз. Барбы негизи бул жакта? Азырынча нет. Нет. Азырынча жок. Да. Негизи достор, да деген дагы, нет деген дагы, ооба дегенге кирет. Бирок биз ошол сөздү так айтпадым, ошон үчүн уланта берелик. Сага бир мүмкүнчүлүк деп коелу. Орусча да айтпаш керек ба? Тамашага келгенине канча жыл болду ошондо? 5 жыл болду. Алгач Ош гуманитардык педагогикалык институтунда ошол жерден баштаганбыз. Команда түзүп, ОГП деген команда түзүп, анда сен деле ойнойт элең, осуруп алсың. команда түзүп анан чоң сахнага чыктың. Ооба, ошол жерден чыгып, анан чоң сахнага чыгып, ошол жерден анан оюн көргөзгөнбүз. Оюн көргөзгөнбүз, бирок ооба деп койдуң. Койсоң? Жеңилип калдың. Тилекке каршы. Тилекке каршы, тилектерге 47 жолу каршы ооба деп алыпмын. Достор, негизи Алмазды тамашоодон болобу, башка тармактан болобу бир өзгөчө пародияларын байкап жүрөбүз. Мен азыр 1-2 тапшырмалар берейин. Ушул белгилүү инсандардын үнү менен элибизге бир ушундай кырдаалда бир жакшы кылоо тилек болсун, Мен затыракка берейин. Баштадык анда. Нурлан Мотуевдин үнү менен баштапкычы. Мына Кыргызстанда болуп аткан оору бир нерселер жок болсун. Мен мамлекетибиз тынч болсун. Бир нерсе болсо мага айтып койгула, мен жакында дагы үйлөнөм. Катын алып. Дагы үйлөнөсүз? Дагы үйлөнөм. Буга чейин канча жолу үйлөндүңүз? Буга чейин эми эсте жок. Эми үйлөндүм, Айгүл кетти, Чайгүл кетти, жагы кетти, бияга кетти дейсиз. Көпчүн үйлөнүп койгом. Жакшы. Өзгөртөбүз. Экс-президентибиз Роза Отунбаеванын үнү менен. Рахмат, биринчиден чоң олайга куш келипсиздер. Мен вот Союз убагында келгенмин. Тынч болгула. Сен дагы ишиңе ийгилик элтер деп, ооба жок деп, элдерди жок дедирбей, же ооба дедирбей жүрө бер. Толду. Турсунбай Бакирұлы. Рахмат, бүгүн чоңлойго Бектур келип калыптыр. Анан Бектур мага айтты да, Турсунбай Бакирұлы, сиз эмнеге сакал коюп алгансыз деп. Анан мен айттым да, менин сакалым сенин бир жериңе саябы атабы деп. Ошону айтып койдум. Сонун. Биздин өнөктөшүбүздөн кыска белегибизди берелик. Атайын чоңалай жергесине Вашингтон чипсылары. Вашингтон 3 команда яман күчтүү ойнойт, а? Вашингтон чипсылары. Арасында мына камера кезең. Жакыныраак алып келип. Мына камера мына бала яман ойноп коет, а? Ушул бала жагат да. Кыз болгондо ушуга турмушка чыгат элем. Сон, рахмат. Алмаз, убакыт бөлгөн үчүн чоң рахмат. Чыгалмачылык ийгилик. Рахмат. Сени бийиктиктен күтөбүз. Негизи таанышканыбызга канча жыл болуп калды ошондо? Таанышканыбызга бизге 8 жыл болуп кетти ошо. 2012-ден бери чогулбуз, Достор, Алмаз экөөбүз Вашингтон деген командада чогуу ойнойбуз. Тамашоодо, башка учурда бир туугандай эле болуп калдык. Бир кыйынчылык күндөр дагы болду, негизи. Айтпа, кыйынчылык күндөр болгон күндөр дагы эсте калды. Ошо, рахмат чоң. Рахмат. Телегөрчүлөр тынч болуңуздар. Баары тамаша. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Вашингтон командасы Кудай буйрса жакынкы күндөрү дагы мощный, сочный жаңылыктар болот. Достор, чоң рахмат. Урматтуу достор, SK Production YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрү, мына ошентип биз бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Дагы да болсо, сонун бир аймактын тарыхы жана ошондой эле өзгөчө бир оюнду сиздер үчүн тартуулаган мезгилде жолукканча аман болуңуздар. Бектур Жумабаев кызматыңызда болду. Мен айта кетчү нерсе, подписацияны басып, коңгуроону басып, катталып койгонду унутпаңыз. Чоң рахмат.